Бирөө келатат дейсиңби? Тетиги карасаңыз, көчөнүн ар жагында бирөө келатат, көрдүңүзбү? Ой, ырас эле. Бул ким болду я? Ким болду экен? О, кудайым ай, ичим жаман бышып кетти го, ким болду? Топчинский апаке. Аяна Уранова Бүүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин театр жана кино актеру кафедрасынын бүтүрүүчүсү. Ал 5 жыл ичинде актердук кесипке билим алып, мугалимдерге ыраазы. Чынын айтсам, Турган эже менен Салтанат Кимовна, Эген агайга чоң рахмат айткым келет, анткени 5 жылда бизге чоң сабактарды беришти. Аларга тең мындай ыраазычылык билдиребиз да, анткени андай мугалимдер бизге сабак бергенин биз абдан сүйүнөбүз. Анткени Эген агайдан сабак алып атканыбызда урушса дагы, бизге мындай жумшак эле тиет. Бул бүгүнкү спектаклибиз биздики «Ревизор». Ал «Ревизордо» мен болсо кызынын ролун аткарам, Мария Антоновнанын. Кичинекей кезимден бери, жетинчи класстан бери театрда иштегем. Айнаш Ашырованын эмесинде чогуу жүрүп иштегем, мультиктерди озвучка кылганбыз. Ошол этап менен келип, ушул Бүбүсара Бейшеналиевага тапшырганбыз. Аябай жагат. Кудайым буюрса, дипломду алгандан кийин театрга барып иштейбиз деген ойдобуз. Кыргыз мамлекеттик Бүүсара Бейшеналиева атындагы маданият жана искусство университетинин театр жана кино актеру кафедрасынын быйылкы жылдагы бүтүрүүчүлөрү «Гоголдун текшерүүчү» спектаклин көрүүчүлөргө тартуулашты. Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство университетинин актер чеберчилиги боюнча студенттери бүгүн үч дипломдук жумушунун биринчиси, «Гоголдун текшерүүчү» комедиясын биринчи дипломдук жумушу катары бүгүн ошо дипломун коргоп атышат. 5 жыл окушту. Ошо 5 жылдын ичинде булар болсо актер чеберчилигине керектүү болгон билимди алып чыгышты да. Мына ошол аркылуу өздөрүнүн эртеңки күндөгү театрга болгон өзүнүн жөндөмдүүлүгүн ушул бүгүнкү спектакль аркылуу көрсөтө алышат да. Бул эме окуу жайды бүткөндөн кийин, кудай буюрса, ушул бүтүргөн балдар биздин Кыргызстандагы тиягы Баткен, биягы Нарын, ал жагы Талас, бул жагы Көл, Бишкек, Чүй болуп туруп, Ош, Жалал Абад, мына ушул театрларга кызмат жумушка, актер кесиптигин аркалашып, ушул театрларга сапар тартмакчы. Менин мүнөзүм ушундай, бала кезимде. Бекболсун Эрмаматов дагы бүтүрүүчү. Ал дээрлик ушул жылдары ага эжелерден жакшы сабак алганын жашырган жок. Бүгүнкү «Гоголдун текшерүүчү» спектаклинде шаардын мэринин ролун аткарып, көрүүчүлөрдүн купулуна толду. Негизи 5 жыл ичинде мындай жакшы билимдерди алдык. Өзү негизи бул бешинчи курсту бүтүп атканда өзүчү адамга же магабы, же баардык эле группабыз айтып атат. Себеби эми дейт да, көп нерсени эми мындай үйрөнүп баштаганыбызда эле эми бүтүп калат экенбиз дейт да. Баягы биринчи курста келгенде бүт мындай кызыгуу менен жүрө берет экенбиз. Анан о бешинчи курска келгенде анан а ушундай турбайбы деп, анан көзүбүз жетип, анан а ушуну үйрөнүш керек экен деп калганда бүтүп кетет экенбиз. Ошол бүткөнүбүз өкүнүчтүү болуп атат. Биз деген 5 жыл ичинде мугалимдерибиздин канча энергиясын жедик, канча нервин жедик. Бирок ошолорду келечекте уят кылбай, алардын бизге берген билимин актайлы деген принципте жүрөбүз. Азыр баардык группалаштарыбыз, баардыгыбыз ойлуу: ушинтип эле бүтүп калабызбы? Көз ачып жумгучаң 5 жыл бат эле өтүп кетет экен негизичи. Анан келечекте мен баардык группалаштарыма жакшы жакшы театрларга барышын каалайм, мыкты кыргыздын көрүнүктүү актер, актрисаларынан болушун каалайм. Өзүм дагы буюрса ошо Манас театрына жумушка киргенге аракет кылайын деп, заявка таштайын деп атам. Буюрса, ал дагы тилектерибиз орундалсын. Дагы өзүбүздүн группабыз менен дагы көптөгөн кыялдарыбыз орундалбай калып кетти, аларды ашырабыз. Өзүбүзчө театр түзөбүз деген ойлорубуз, кыялдарыбыз бар. Курска көтөргөндөн бай тойдук кылат турбайбы, айым? Абаке, Күнөр ылдам келеби? Бүүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин театр жана кино актеру кафедрасынын бүтүрүүчүлөрү үч дипломдук спектакль даярдашкан: «Гоголдун текшерүүчү», Хугайдын «Кара чапан» жана Абдыкадыровдун «Олжобай жана Кишимжан» спектакльдерин тартуулашмакчы. Сен турасың го, болчу. Менби? Ой, барбайсыңбы? Жок. Сасыган чорпоң тетиги Осипке да жаккан жок. Эмне? Бул эмне болгон курдак эми? Эмне болгон курдак могу? Ой, эмне экен? Ой, этпесинби, эмне экен? Каяк торпоктун этинин ордуна бир каяктагы жыгач салып койгонсуңарбы?